эфирге чейин экөөң аябай жакшы эле сүйлөп атпыңар эле азыр эфир башталгандан чыкпай калдыңар. Асан менен Үсөн бүгүн биздин студиябызда конокто. Бүгүн жакшы жаңылыктар бар, жакшы сөздөр болот буюрса. Анда кимден баштайбыз? А дегенде Асандан баштайлы да. Асан, чыгармачылык, жеке жашоо кандай болуп атат? Азыр ошол чыгармачылыкка кичине аттанып атабыз. Жакшы бир 4-чү курсту бүтүптөм. Анан сөйлөгөбүз да алда жакшы иштерди ырдап чыгалы деген ойлорубуз бар. Эми азыр жакын арада семья курайлы деп атабыз, ошон үчүн кичине ошол аракет кылып токтоп турат. Эң жакшы. Өсөн? Менде бүткөнүмө 2 жыл болду окууну. Ушул Асан кичине өзүнө келип 4-чү курсту бүтүп, анан кышканда көз бир жашылдарды ырдап чыгабыз деген ниеттер бар. Жакынкы күндөрү Асан менен Үсөндүн тою белгилендир буюрса, анан ошол эфирде сүйлөшкөндөй эле эгиз кыздарга үйлөнсөңөр болобу, кандай болот десек аны да караштырабыз деген элеңер. Ошондо бир угарман силерге суроо берген эсиңердеби? Менин бир эгиз сиңдилерим бар деп. Таптыңарбы? Кандай болду? Үсөн. Асан. Кандай болду? Ошо эгиз кыздарды карап жүрүп, акыры пешенебиз бар экен, эгиз кыздар алыш болдук. Эгиз кыздарды аласыңар. Асан Батма, Үсөн Зуурабы? Кандай? Асан Айдана, Үсөн Гүлдана бар. Айдана, Гүлдана деген кыздарбы? Ооба. Каяктан болот алар? Болочок жубайыңар? Алар мына Кэтэ Талдыга айлап кеткен карасы керек, Карас районунун ошо Кызылордо деген жер. Кызылордо деген айылдан болот экен да, э? Алар эгиздер. Алар да окшошпу силердей? Окшош. Бизден да окшош. Э? Айдана, Гүлдана окшош. Эң сонун. Дуэт болобу ошондо? Ооба, эшикрам. Анан эсе биз ошо сөзү Ташмияш агабыздыкы, Бонесир Адамбаев акебиздин Ак Бурандын боюнан деген чыгармадыкка бирөө. Жакшы болот. Угабыз. Gözümde albayım yolunda Karanın amın çaneye torlan Yürüğüme getken delin çok sanı Çoluktan da ak duranın boyundan Thank you.
Sanda gelinizler. Dağı bir çarama korun bereli. Emi cekeme ceker daylı bu. He? Hüseyin'ler de versin anan. Hüseyin baştasın he? Hüseyin baştasın anan. Asan andan giyin ulan tat buyursa. Kaysar'a korun bereyiz. Hüseyin. Ondan mesela şu bayanman boğul ufak hazırdap sürgün. Apa kerkele çaydın çarmanı kapırayım. Tutanıp büyüp bugün ot bolup jalındadım ardayım jirip jürgün kaydığa bağın badım özümdü erikti sezip merimge balkıp durdum ankeni beyiş çıktı apamdın canında mınay apamdın canında mınay çol oydun boldu debi çaştığın isteteyin esimde turak dali bolçusu can çaş gelin özümdü bübük sezip aldından çurkap çıksam hazırda dal oşunduy apa keirkeli çinay apa keirkeli çinay Yanaşıp gülgüminin bakıttın yolundamın ardayım uktasa da düşündü oyundamın bu lirit içki meni sındırıp tepse yalbay antgeni korkup kalçu apamdın canındamın ay apamdın canındamın ay çoğun oydun boldu debi çaştığın isteteyin esimde turak dali bolçusu çat çaş gelin özümdü bübük sezip aldından çurkap çıksam hazırda dal oşunduy apa keirkeli çinay apa keirkeli çinay şoğun oydun boldu debi çaştığın isteteyin esimde turak dali bolçusu çat çaş gelin özümdü bübük sezip aldından çırkan çıksam hazırda dal oşunduy apa keirkeli çinay apa keirkeli çinay apa keirkeli çinay Birla Mayak ağazdın ineke menin baylığın degen anada bir yaxşı bolat Lap sıylap kelemin Ak sütün ak taş kıyın go Uşılır sizge belegin Uşılır sizge belegin Enekem menin baylığım Geçmeni susun aygınım Alparam sizge ak jolu Ömürdün gülü sol bolsun Ökün üç gündür bol bolsun Özgülür kapa bulsa da Apa kim kapa bol bolsun Apamdı kuday bulsun Yeneken menin baylığı Alparam sizge ak juluk Koluma tiyse aylığım Koluma tiyse aylığım Müzik
kızınıç gülün teremin. Siz üçün barın cengemin. Mürüktün susun tavalsam, al gelip sizge biremin. Hoş olayın çok bilegi. Yeneken benim baylığı. İse aylığı yine kiminin baylığı. Pesa gidip biraz. Anna mesela biz şu Sirian namın bayapa kezdin. Gitaray den çıran bu kadarı. Yaxşı bol. Boydoqçul kezdemi ırda-ırda alğıla. Gettik. Элдерден мындай өзгөчөлөнүп туруш үчүн Үсөн дагы кандай кадамдарга барасыңар? Ооба, элдерден өзгөчө буласан, эгиздигиңер. Андан сырткары дагы кандай өзгөчө болоюн деп атасыңар? Эми ошо 11-ди бүткүчө ошош кийинип жүрүп деп атпай анан. 11-ди бүтүп окуу тапшырып, жогорку окуу жайларда окуп, чынында ошош кийинбей калдык. Анан эми мындан бияка ошо экөөбүз болсок, эми төртөөбүз болуп атабыз. Азыр эми ошош кийинүүгө аракет кылабыз деп. Төртөң өртөң бе? Төртөстүк. Азыр бизде ошо папанда ошо эгиздерди алган деген уга элекпиз. Анан эле өкмөтүнө ошо бизге жаңылык киргизейин деген ойдо. Же мен деле уга элекмин. Папан эле эмес, негизи угарман көрөрмандарга да бул албетте бул чоң жаңылык да бул. Мен билем Бишкекте жаңышпай иш деген балдар эгиз кыздарды алган. Көлдө эле. Көлдүктөр, ооба, көлдүктөр. Алар дагы ушу бирөө аркылуу жеңелер аркылуу таап анан эгиз кыздарды алышкан. Алар азыркы учурда очор бачар дегендей тиги келиндер да окшош экен, бирок тиги балдар да окшош экен да, бирок адашып чакырып алган учурлары негизи болбоптур мында. Адашып бирок бири бирин тааныйт экен да. Үсөн мисалы үчүн Гүлдана э? Ооба. Үсөн Гүлдананы жакшы тааныйт, баскан туура алыстан эле билип коет да. Асан Айдананы алыстан эле тааныйт, билип коет дегендей эле. Жанына келсе таанып атабыз эми, бирок азмаздан кийин көнүшүп калгандан кийин анан биздин азыр мына Үсөн экөөбүздү досторубуз, классташ алыстан артыбыздан да тааныйт да, алыста жүрсөк дагычы. Саны же Үсөндү айтат.
бир туугандарым ошентип биз дагы айырма кылып калабыз деген ойдо. Алар айтат, буларда окшош экен десек, эжелери айтты, биз деле буларды айырмалайбыз, айырма бар дешти. Негизи айырма болот. Бирок эми кээ бир адамдар аны байкабайт. Негизи айырма болот. Ооба. Мен дагы Үсөн досумду миң метрден келаткан таанып коем негизи. Бул Үсөн же бул Асан депчи. Мындай баскан турганда негизи билип каласың, бирок жакындар билип калат. Мындай күнүгө көрүп, көз каныгат дегендей, кыймыл аракети көз алдыңа уже билип калат. Анан негизи бирок билбегендер да негизи бар. Болот ал нерсе. Анан эми тойдон анда алыстабайт окшойбуз. Эгиздердин калыңы канча болот экен? Сен айтып берсинчи. Жөөкөнүн калыңы бир болдубу? Көзкү бир эле болду. Кышын эми бир 500 миң кеттиби? Ошого барып 500 миң коштор менен 250 миңден 500 миң болгон турбайбы? Жок, 600 миңге барды негизи. 600 миң сомго. Массага. Эң сонун. Демек үйлөнгөн деле оңой эмес экен деп калдыгар. Биз бирок эгиздерге туш болгон үчүн расхат азыраак кетип окшойт. Ойлонуп көрсөк кыйла эле айырма бар экен. Жалгыздан алганыбызда андан да көбүрөөк болмок. Жигиттер, анда ырдайлы келгиле. Айдана менен Гүлдана азыр бизди көрүп атса керек, балким радиодон азыр угуп атса керек. Ош Прим радиосу FM 88.0 жыртыгында ырдатуулар. Чоң Алай, Алайда FM 100.1, 103.5, 104.3 жыртыгынан тыңдасаңыздар болот. FM 88.0 жыртыгында Баткен, Ош, Жалабат облустары тыңдаңыздар. Асылбек уулу Асан жана Асылбек уулу Үсөн бүгүн биздин студиябызда маек куруп жатат. Жигиттер жакында үйлөнөт. Үй бүлө темасынан биз алыстабай кызыгып суроо атабыз. Эгерде сиздин сурооңуз болсо 0559-66-16-36 WhatsApp номерине жазып калтырыңыз. Анда эмесе жигиттер, кимге кезек берели? Кимди же дуэтпи? Жок, дуэтмес. Үсөн ырдап бер деп калды эми мен. Асан ырдайт э? Лира Райымбек Айжез ырдап жүргөн жүрөктө жаз деген ырдап берейин. Ооба, жакшы. Мендей болуп сүйгөн ал.
Kitabımda jırgalı Kapil ettin Düşkün elin nazarı Başta bağlı Boşul gündün uşul Асылбек оолу Асан ырдады ардатуулар. Асан, Гүлданага ырдап бер атасыңбы? Айданага. Ой, Айданага. Сен кызганбай турсаң. Кайра-кайра эле Гүлдана дейм, Айданага анча-мынча ырдап бер турасыңбы же? Жолугушууга аккордон менен бара атасыңбы мындай? Алгач биринчи жолу жолукканыбызда ошо жеңеси жолуган отуруп Аштада аккордеон постоянно жүрөт да, азыр ырдап бербейсиңер деп суранып калган ошол жерде ырдап бергенбиз. Ошол бойдон ырдап бере элекпиз. Күсөнчү сен. Кыйла өзүн жоготуп ырдап берген. Мен байкасам экөөңөр аябай мындай бири бириңерди тамашалап бурап сүйлөйт экенсиңер э? Тамаша көрөбүз биз. Баягана көп нерсеге капыл бербейбиз. Тез күлүп жайнап жүргөн эң жакшы дөрдөмүз десек болот. Күсөн мырза, келиңиз анда. Анда мен сен жакшы болот ошо. Гүлдана ардап берели. Жок, мен ошо досторум арна ардап берген атам. Баракелде. Ошо досторду эң жакын эле классташ достор дейт го. Аха. Ошолорго арналсын анда. Жакшы. Кулдош агабыздын досторум деген чыгарманы берейин. Жакшы болот. Жар бойлоп чие тапса санап жешкен жаш кезде шокту кылып таяк жешкен таппаймын берер дүйнө досторума тандашып жакшы кызды аяш дешкен досторум иманга жол салгылачы досторум элдеп күйүп жаңгылачы өзгөрсүнү жакшы жака тагдырыңар өзүңөр ушулу бойдон алгылачы өзүңөр ушулу бойдон алгылачы сүрүшкөн күлүк болсом жарыштагы таптаган саяп керим алыстагы сезилет силер менен чечилчүдөй досторум турмушуңдун табышмагы досторум иманга жол салгылачы досторум элдеп күйүп жаңгылачы өзгөрсүнү жакшы жака тагдырыңа Мен азыр арзу үмүт ынагынын сүйүнүн берип сиңер гүл азыгын силердей асылдарга кошконуна миңирет жаратканга ыраазынын досторум иманга жол салгылачы досторум элдеп күйүп жаңгылачы өзгөрсүнү жакшы жака тагдырың ар өзүңөр ушулу бойдон калгылачы
Кандай гана жагымдуу кырдесте халатулар чындыгында негизи достордун көбү болгон жакшы. Өзгөчө классташ достор. Классташ болбосо дагы андан кийин окуп жүргөндө тапкан достор, жоролор деп коёлу. Аларга баарына ийгилик каалайбыз. Анан эми жигиттер көрөмөндөр дагы, угармандар дагы кызып жатса керек. Эми жакында үйлөнө, үй бүлө курасыңар дегендей. Анан окшош эгиз кыздарга окшош эгиз балдар үйлөнүп алыптыр. Тоюңарда мындай оригиналдуу болуш үчүн өзүңөр дагы ырдайсыңарбы? Өкмөктөр жандуу болсуңар. Программасы кандай болот? Тамада ырдайбыз деп салыштык. Ошондо тамада айтты, ырдап бергес. Ырдап коола деди. Ошо аракет кылдыңыз энди ырдайбыз. Эң жакшы. Демек жакшы өткөрүп алгыла. Силерге аз эле убакыт калыптыр. Бирок эртең эле көз ачып жумганча келип калат. Силерге ийгилик бакыт кушун кармап колдон бекем кармабай бактылуу төрөктө өмүр сүргүлө. Абдан кубанычтабыз. Асылбек уулу Асан жана Асылбек уулу Үсөн бүгүн биздин студиябызда. Маек курдардактуулар, баардыгыңыздарга жакшылыктарды каалайбыз. Асан менен Үсөндүн жакшы бир таттуу тилектерин угалы. Асан сизге бул камера, Үсөн сизге бул камера. Келиңиздер. Жалпы эл журтка жакшы сөз. Ардактуу кыргызстандыктар, баарыңыздарга тынчтык болсун. Бекем ыймандуу бололу. Кыргыз эли ар дайым өнүгүп өсүп жүрө берсин. Кыргызстаныбыз Худо каалса өнүгөт деген жакшы уюрубуз бар. Ошо аракет кыла берейли. Жакшы. Үсөн. Эмесе ошо жалпы кыргызстандыктарга тынчтык, аманчылык болсун. Ошондой эле ошо бизди чакырып, жаш болсок дагы ошо эфирге чакырып өзүңүздөрдү кичине бизди элге таантканыңыздарга ошо Ош билим телеканалына чоң ыраазычылык билдиребиз. Ошол. Кандай ийгилик болсун. Жигиттер, тойго даярдык көрүп, буту-бутуңарга тийбей чуркап жүргөн жериңерден убакыт таап келдиңер. Азыр биздин студиядан чыгып кайка барасыңар? Азыр биз ошол Укул ата менен сүйлөштүк эле. Укул ата шакек алып берейин деп атты эле. Шакек алган кетип калсы. Экөөң Укул атаңар бирби? Экөөбүзгө бир. Бир Укул ата койдуңар. Бир Укул ата. Бир Укул апа. Ооба. Укул апа экөө десе. Жакшы, жакшы. Ийгилик болсун анда. Асан, Үсөн, бар болгула. Кадырман угарман жана көрөрман баарыңыздарга жашылтарды каалайбыз. Дасыркондон болсун, кампа толоодон болсун. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча эсен болуңуздар.